Бегим, эмнеге ойлуусуз? Айтайын десең, арман көп. Урпактарым кыйналып бүтмөй болду. Эки экиден бөлүнүшүп, төрткө бөлүнүп, ичимде күйөт көп. Бегим, мен сизди аябай түшүнүп турам. Сиздин урпактарыңыз сиздин жолуңузду жолдогон жок. Бөлүнүштү, сиз айткандай жарынышты. Бирок сиздин бул оюңузду мен аларга жеткирем, ойлонбоңуз, ханым. Бар дагы, оюңду жеткир. Улут белек, оңгусу билинбеген, уруу белек, уюгу бириндеген, уюткусу жок беле жети атаңдын улуулугун боюна сиңирбеген? Бөркү баштан түшпөгөн бийик кыргыз, көркү шамдай жаркыган билик кыргыз, бөлүнгөндө бүлүнөт бүтүндүгүң, бөлөктөргө жем болбой бирик, кыргыз. Тегин жаман болчубу тентип кеткен, тексиздердин артынан ээрчип кеткен? Мезгилдери болгонбу бабалардын мекенинин бир бурчун кемтип кеткен?